Cuma içinde ülke aymağında katılgan okuyalar jana bugünkü gün alınan kabarlar türmögü menen tanıştırgan apталык программасы. Студияда мен Бакытбек Болсунов. Саламатсыздарбы? Алгач бүгүнкү күнгө алынган кабарлар түрмөгүнө токтолсок. Президент Садыр Жапаров 2023 жылдын 27 январында Бишкек шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети менен Өзбекстан Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы Кыргыз Республикасында автомобиль жана коммерциялык техника өндүрүшүн уюштуруу боюнча кызматташтык жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамына кол койду. Президенттин баспасөз кызматы билдиргендей, мыйзам Кыргыз Республикасынын жогорку кеңеши тарабынан 2023 жылдын 15 мартында кабыл алынган. Бул мыйзам 2023 жылдын 27 январында Бишкек шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети менен Өзбекстан Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы Кыргыз Республикасында автомобиль жана коммерциялык техника өндүрүшүн уюштуруу боюнча кызматташтык жөнүндө макулдашуунун күчүнө кириши үчүн зарыл болгон мамлекеттик ички жол-жоолорду аткаруу максатында кабыл алынган. Бул макулдашууну ратификациялоо Кыргыз Республикасынын аймагында жеңил жана коммерциялык техниканы чогултуу өндүрүшүн уюштуруу боюнча инвестициялык долбоорду ишке ашырууга мүмкүндүк берет. Долбоорду Кыргыз Республикасында ишке ашыруу республиканын автомобиль өнөр жайын өнүктүрүүгө, ИДП-дагы өнөр жайдын үлүшүн көбөйтүүгө, автомобиль паркын жаңылоого, 2000ден ашык жаңы жумуш орундарын түзүүгө, автотранспорт каражаттары үчүн компоненттерди чыгаруу боюнча жаңы өндүрүштөрдү түзүүгө түрткү берип, аны менен өлкөнүн экономикасынын өнүгүү динамикасына оң таасирин тийгизет. Абу-Даби Кыргыз Инвестмент ачык акционердик коому түзүлдү. Анын максаты Кыргызстан менен Бириккен Араб Эмираттарынын ортосундагы туруктуу өз ара аракеттенүүнү орнотуу, ошондой эле кошумча финансылык ресурстарды мобилизациялоо болуп саналат. Ачык акционердик коом түзүү чечими Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети тарабынан кабыл алынган. Министрлер Кабинетинен билдиришкендей, Абу-Даби Кыргыз Инвестмент ачык акционердик коомун түзүүнүн дагы бир негизги максаты артыкчылыктуу инвестициялык долбоорлорду каржылоо үчүн Бириккен Араб Эмирлигинен түз инвестицияларды Кыргызстандын экономикасына тартуу. Мындан тышкары, Абу-Даби Кыргыз Инвестмент ачык акционердик коому инфраструктураны жана энергетиканы өнүктүрүүгө, экспортту колдоого, жаңы технологияларды тартууга, өнөр жайды модернизациялоого, кошумча нарк чынжырчасын түзүүгө жана аймактарды өнүктүрүүгө багытталган долбоорлорду каржылоого басым жасайт. Кабыл алынган чечимге ылайык, Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрлиги Абу-Даби Кыргыз Инвестмент ачык акционердик коомунун тең негиздөөчүсү болуп саналат. Абу-Даби Кыргыз Инвестмент ачык акционердик коомунун уставтык капиталы 100 миллион АКШ долларын түзөт. Инвестицияларды тартуу мүмкүнчүлүгү менен 1,2 миллиард АКШ долларына чейин болот. Төлөнгөн капитал компаниянын баштапкы түзүлүшү үчүн уставтык капиталдын 5% түзөт. Башкача айтканда, Кыргыз тараптан 2,5 миллион АКШ доллар суммасындагы уставтык капитал төлөнөт. Чечим расмий жарыяланган күндөн тартып күчүнө кирет. Кыргыз Республикасынын тышкы иштер министрлиги кыргызстандыктарды куралдуу кагылышуу жүрүп жаткан Судан Республикасына барбай турууга чакырды. Ведомствонун маалыматына ылайык, учурда Судан өлкөсүндө регулярдуу армия менен ыкчам аракеттенүүчү күчтөрдүн ортосундагы куралдуу кагылыш уланууда. Тышкы иштер министрлиги кагылышуулардын натыйжасында кырдаалдын курчусуна байланыштуу Кыргыз Республикасынын жарандарын аталган өлкөгө абал толук турукташканга чейин ар кандай саякаттоолордон убактылуу баш тартууну сунуштайт деп айтылат маалыматта. Кыргызстандын Сауд Аравия падышачылыгындагы элчилигинин маалыматы боюнча учурда Судандын аймагында жашаган Кыргыз Республикасынын жарандары катталган эмес. Өзгөчө ири өлчөмдө пара берип жаткан жеринен фармацевтикалык ишкананын директору жана ортомчу кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин маалымат кызматынан билдиришти. УКМК тарабынан жүргүзүлүп жаткан иш-чаралардын алкагында чет өлкө өрүк жаран башчылык кылган АК фармацевтикалык ишканасынын мамлекеттик бюджетке өзгөчө ири өлчөмдөгү салык төлөмдөрүн төлөөдөн качуу фактысы аныкталды. Салыктык текшерүүнүн жыйынтыгы боюнча аталган фармацевтикалык ишкана тарабынан 17 миллион сомдон ашык суммадагы салыкты жашыруу фактылары аныкталып, салык төлөөчүнүн даттануусунун алкагында жогору турган салык органдары тарабынан канааттандырылган. Өз кезинде компаниянын өкүлдөрү мамлекеттик бюджетке салык төлөмдөрүнүн көлөмүн азайтуу жана
кылмыш ишин тергөөнүн жүрүшүндө жагымдуу шарттарды түзүү максатында маселенин оң жагына чечилиши үчүн акчалай сыйлык берүүнү сунуш кыла башташкан. Бул факт боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында фармацевтикалык ишкананын директору жана ортомчу адам УКМКнын кызматкерлерине 40 000 АКШ долларын пара катары берип жаткан жеринен кармалып, УКМКнын тергөө абагынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бишкек шаарынын мэри Эмилбек Абдыкадыров Кореянын Куми шаарынын мэри Ким Жан Хо баштаган кореялык делегация менен жолугушту. Муниципалитет билдиришкендей, жолугушунун жүрүшүндө тараптар шаар турмушун өнүктүрүү боюнча тажрыйба алмашуу, ошондой эле биргелешкен инфраструктуралык жана билим берүү программаларын ишке ашырууда өз ара пайдалуу ар тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүүнүн маанилүүлүгүн талкуулашты. Эки тараптуу кызматташтыкты активдештирүү максатында Бишкек жана Куми шаарларынын ортосунда достук алмашуу келишимине кол коюлду. Жолугушуунун соңунда тараптар мындан аркы өз ара пайдалуу эки тараптуу кызматташууга жана шаарлар ортосундагы тыгыз өз ара аракеттенүүгө үмүттөнөрүн билдиришти. Коноктордун иш сапарынын алкагында Кыргызстан менен Кореянын ортосундагы дипломатиялык мамилелердин 30 жылдыгын урматына эстелик ташты ачуу аземи болот. Эске салсак, 2022 жылдын 9 ноябрында Куми паркына Кыргызстан менен Кореянын достук паркы аты берилип, муну менен Бишкек жана Куми шаарларынын ортосундагы мамилелерге мамлекет аралык статус берилген. Маалыматка тарап айтсак, 1991 жылдын 14 августунда Бишкек жана Куми шаарларынын ортосунда бир тууган шаар мамилелерин түзүү жөнүндө келишимге кол коюлган. Эми кезекти жума ичинде кабарчыларыбыз даярдаган баяндарга берсек. Бишкектеги СКНТ айт намазы окулуп, ага президент Садыр Жапаров баштаган миңдеген кыргызстандыктар катышты. Таңкы саат 6:00 дин аалымдарынын баяндамасы менен башталган программада муфтидин да куттуктоосу жана баяндамасы айтылды. 30 күндүк орозу аяктап, бүгүн 21 апрелде Бишкектин эски аянтына миңдеген кыргызстандыктар жана шаар коноктору айт намазын окууга чогулушту. Алгач саат 6:00 дин аалымдарынын баяндары айтылып, 7:30 намаз башталды. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Аллаху акбар. عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام Амин. Аллахумма аинна аля хусни ибадатик бирахматика. Быйыл айт намаз жаз айынын толуп турган учуруна туш келип, аба ырайы да жанга жагымдуу болду. Президент Садыр Жапаров башында турган бийлик өкүлдөрү да мусулмандык парызын аткарышып, аянтка толгон эл менен бирге намаз окушту. Болжолдуу маалыматтар боюнча Жашкары деби эски аянтка чогулган элдин саны 40 миңге чукулдаган айтылды. Бул көрүнүш майрамдык маанайга шаң кошуп, өзгөчө дин аалымдарын кубантып жатканы жашыруун эмес. Мына 30 жылдык эркиндигибиздин жыйынтыгында бүгүн Кудайга шүгүр биздин жаштарыбыз, биздин балдарыбыз, биздин жалпы эле кыргызстандыктар мындай жүрөгү иманга толуп турганы бизди аябай кубандырат. Мына быйылкы жылкы Рамазанда дагы жылдагыга караганда байкашыбызча орусу кармагандар аябай көп болду. Бул Рамазан айын Кудай Таалам өзү ушундай бир берекелүү кылган. Бул айда көптөгөн мындай муктаж адамдар кубанган, жетим жесирлер кубанган, ушундай бир касиеттүү ай. Кудайым өзү кабыл кылсын мына бүгүнкү күндүн дагы жакшы болушу, жамааттын намазга келген кишилердин көп болуусу, негизинен орозо кармаган кишилердин көп болуусу бизди чындап аябай кубандырат.
айт майрам болуп турат. İnşallah Allah kabul kılgan bolsa 30 günlük Ramazan'dagı kılgan ibadatlardı kabul kılıp bugün bana Allah Taala'dan suranıp günölördü Huday Taala keçirer ugenip ümit menen geldik. Bar özün günölörüz Allah Taala keçirgen bolsun inşallah. Okugan namazlarda Allah kabul kılgan bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Orozay dünya musulmanlarının ıyık deb эсептелген эки майрамынын бири. Ушул күндү бардык мусулмандар жогорку майрамдык маанай менен тосуп алышат. Намаз аяктаган соң биз дагы намазга келген жаштардын маанайын сурап, эң биринчи таңерте кимди куттуктаганын сурадык. Жакшы майрам, аябай биз күтүп сагынып күткөн майрам келди. Мусулмандар майрамы болчу. Ата-энебиз куттуктап, атанын үйдөгүлөрү чалып куттуктап. Бүгүн Кудай буйруса бир туугандар менен, достор менен майрамдап, мусулмандардын майрамында жакшы маанай аябай сонун. Маанай жакшы, айттык маанай. Birinci ата-энем куттуктадым, досторумду, өзүмдүн жамаатташтарды. Ошо маанай жакшы, Кудай кааласа. Албетте, маанайыбыз 5. Бул ислам дининде өзү эки эле майрам болот. Бунун бири ушу айт майрам. Бүт элибизди, кыргыз жерибизди майрамы менен куттуктап кетмекчимин. Мусулмандарда Рамазан айы бүтөрү менен Орозо айт майрамы белгиленет. Эскерте кетсек, мусулмандар Мухаммед пайгамбарга Kur'an kitabı düşkündön kiyin orozo karmoo menen Orozo ayt mayramı belgilene baştagan. Bul mayramdı musulmandar orozo ayaktadı. Den soğuluk jaktan da, ruhani jaktan da tazalandık. En negizgisi 5 parızdın birin atkardık dep mayramdaşat. Mına uşul günü ayt namazı okulat. Bakıt Bekbolsunov, Mayrambek Asanov, Aziya TV, Bişkek. Малайзиянын алдыңкы университеттеринин бири кыргызстандык бүтүрүүчүлөр үчүн акысыз 20 квота бөлүп берди. Маалыматта академиялык жогорку жетишкендиктерге ээ болгон студенттер үчүн билим алуу акысыз, алар болгону жеке чыгымдарына жана тамак ашына кеткен каражатты гана өз чөндөктөрүнөн төлөшөт. Окууга кантип жана кимдер тапшыра алат? Кийинки сюжетте сөз болот. Представителям, которые курируют Центральную Азию. Сегодня Малайзиянын алдыңкы университеттеринин бири кыргызстандык абитуриенттер үчүн акысыз 20 квота бөлдү. Бул тууралуу Кабар агенттигинде өткөн маалымат жыйынында Логос компаниясынын директору Алтынбек Бегалиев билдирди. Анын маалыматына караганда, академиялык жогорку жетишкендиктерге ээ болгон студенттер үчүн билим алуу акысыз. Алар болгону жеке чыгымдарына жана тамак ашына кеткен каражатты гана өз чөнтөгүнөн төлөшөт. Бүгүнкү күндө университет студенттик жана академиялык алмашуу биргелешкен илимий изилдөөлөрдүн алкагында Кыргызстандын жогорку окуу жайлары менен тыгыз кызматташууну көздөдү. Алсак, бүгүн Кыргызстандык эки жогорку окуу жай менен кызматташуу жөнүндө меморандумга кол коюу пландалып жатканы айтылды. Алар Кыргыз улуттук университети жана Кыргыз Республикасынын президентине караштуу Жусуп Абдрахманов атындагы мамлекеттик башкаруу академиясы. Алтынбек Бегалиев кошумчалагандай, кызматташуу жөнүндө меморандумга кол коюлгандан кийин акысыз квота дагы көбөйүшү мүмкүн экенин билдирди. Уже третий день сегодня наши гости находятся в Кыргызстане. Бүгүнкү күндө 20 орун каралган. Биздин конокторубуз 3 күндөн бери бул жакта. Сүйлөшүүлөр жүрүп, келишимдер аяктагандан кийин бул орун дагы көбөйүшү мүмкүн. Азырынча бул маалымат расмий эмес. Хорошие результаты нашей работы с этим университетом. Буагаттар Кисимум университетинин ректору профессор Ван Рюванг Ус-Неус жарыялаган дүйнөлүк мыкты университеттердин 2022 жылдагы рейтингинде Кисимум Азиядагы 41 орунда, дүйнөдө 247 орунда экенин айтып, Сиамен Малайзия университети Куала-Лампурдун чет жакасындагы Бандар Сунсарияда жайгашканын билдирди. Бул Кытайдын мамлекеттик университети тарабынан түзүлгөн биринчи чет элдик кампус. Биздин университет абдан жаш. Университетке биринчи абитуриенттер 2016 жылы киришкен. Бирок биз абдан тез өсүп жатабыз. Учурда университетте 7000ге жакын студенттер билим алат. Университет искусство, бизнес, илим, технология жана Кытай медицинасы боюнча жалпысынан 22 бакалавриат, 9 магистратура жана 5 докторантура программасын сунуштайт. Кисимум университетине тапшырууну каалагандар алгач англис тилин мыкты билиши керек. Анткени окуунун 95% англис тилинде жүргүзүлөт. Сынакка катышууну каалагандар Логос компаниясы тарабынан толук маалымат алса болот жана 11 классты бүткөндүгү жөнүндө аттестаты болушу керек. Маалымат катары айтсак, Сиамен университети белгилүү Кытай университети тарабынан түзүлгөн биринчи чет өлкөлүк кампус жана
Малайзиядагы биринчи Кытай университетинин филиалы Сиамин университетинин жалпы башкы кеңсесинде 3000ге жакын окутуучулар жана кесипкөй изилдөөчүлөр, анын ичинде 74,5% профессорлор жана доценттер бар. Алардын 32 бөлүмдүн жана бөлүмдүн академиктери. Учурда университетте 44000ден ашуун күндүзгү студенттер, анын ичинде 20000ден ашуун студенттер, 18000ден ашууну магистранттар жана 5000ден ашууну докторанттар экени университеттин расмий сайтында маалымдалган. Бакытбек Болсунов, Майрамбек Асанов, Азия ТВ, Бишкек. Банк кызматкери катары өздөрүн тааныштырган шылуундар каражаттарды которуп алышууда. Укук коргоо органдары кибер кылмышкерлер интернетте алдамчылыктын жаңы түрлөрүн таап, элди алдашууда. Банк кызматкерлери карта колдонууда коопсуздук сактоо керектигин эскертишет. Банктан чалып атабыз. Анан фамилияңыздын атын айтыңыз, картаңыз номерин айтыңыз деп сураса. Интернет мейкиндигиндеги алдамчылыктын аракеттеринин эң кеңири тараган схемалар катары мамлекеттин биринчи адамдары жана алардын үй бүлө мүчөлөрү, шоу-бизнес өкүлдөрү катары WhatsApp, Telegram. Акыркы учурларда өздөрүн банк кызматкери катары тааныштырып, жарандардын өздүк эсебинен каражаттарды которуп алган шылуундардын саны өскөнүн ички иштер министрлиги эскертүүдө. Жарандардын эсебинен онлайн акча алгандар интернет дүкөндөрүндө жана батир ижарага берген Telegram каналдарында көп экендиги аныкталган. Кибер кылмышкерлер интернетте алдамчылыктын жаңы түрлөрүн жана жаңы схемаларды ойлоп табышкан. Себеби код деп коет да. Ошол код Банк кызматкерлери жеке эсептик картанын аркасындагы сыр сөздөрүн эч кимге жибербөө керек дешет. Кибер кылмышкерлер картанын артындагы 3 санды билген соң программа аркылуу картадагы эсепти бузуп кире тургандыгын белгилешүүдө. Адистер пин-код тууралуу маалыматты банк кызматкери дагы суроого укуктуу эместигин билдиришүүдө. Карта жоголгон же кооптуу учурда эсепти дароо бөгөттөө зарыл. Алдамчылык фактылары көбөйүүдө. Буга бирден бир себеп мына карталарынан алдырып коюп атат көпчүлүк кардарларыбыз. Бунун эң негизгиле себеби бул карта менен өзүнүн жана пин-код деп коет, карта менен кошо берилчү. Ошо пин-кодду кошо алып жүрүшөт да. Банктан чалып атабыз. Анан фамилияңыздын атын айтыңыз, картаңыздын номерин айтыңыз деп сураса, банктан чалып атат экен, РСК банктан экен деп ишенип чалышы мүмкүн. Биздин кардарлар, биз кардарлар эч качан чалбайбыз, антип картаны сурабайбыз. Бизде бардык өзүбүздө мындай материалдар бар да. Биз картаңыздын номерин же CV кодун деп мындай сурабайбыз эч качан. Андай үчүнчү жакта сураганга ошондой айтпаш керек да. Айтпаш керек, анда жашырын сыр салтылган кодторун айтпаш керек, эч кимге билбеш керек. Жыл башынан бери Ош шаарында кибер кылмышкерлерден 10 жаран алданып милицияга кайрылган. Анын ичинен 2 учур гана IP адреси аркылуу аныкталган. Анда түрмөдө отургандар картадагы эсепти алуучу программаларды түзүп, жарандарды алдоо жолу менен каражаттарын которуп алып турушкан. Бул факты учурда соттук өндүрүшкө алынган. Бул сыяктуу ондогон фактылар катталды да. Бүгүнкү күндө аларды тергөө иштери жүрүп жатат. Алар негизинен ушу жазаны өткөрүү мекемесинде отурган адамдар экени аныкталып, кошумча тергөө иштери жүргүзүлүп, тиешелүү соттук кароого жөнөтүлгөн. Ушундай эле фактта баягы өздөрүн батирлерин берип аткан учурда дагы алданып калган учурлар кездешип жатат. Биз сиздин батириңизди алабыз, алдын ала акча которолу дедик эле, сиз биздин карточкаңызды бериңиз деп туруп, алдап карточкадагы бардык акчаларды атайын IP'нин жардамы менен ушунун акчасын алып койгон учурлары кездешип жатат. Интернет менен бирге эле кибер кылмышкерлер кулачын жайып миңдеген жарандар миллиондогон каражаттарын шылуундарга алдырууда. Мындан улам Ички иштер министрлиги банктык карталардын жардамы менен ар кандай акча операцияларын жүргүзүүдө этият болууга чакырышат. Белгисиз адамдар тарабынан жөнөтүлгөн шектүү шилтемелерге кирбей, банк картасынын номерин жана сыр сөзүн ачыкка чыгарбай коюуну сунуштайт. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары. Ыйык Ороз айы башталгандан бери Умма Ислам журналынын демилгеси менен Бишкек жана Ош шаарларында ар кандай катмардагы жашоочуларына Рамазан чатыры долбоорунун алкагында ооз ачыруу кечелери менен катар кайрымдуулук иш-чаралары өткөрүлдү. Темага кененирээк кесиптешим Зарема Жээнәлиева токтолот.
Рамазан айынын урматына аркылы инсандарды майрамдык бир дасторконго чогулткан Рамазан чатыры долбоору өз ишин улантууда. Бул оз ачыруу кечеси ар улуттун жана конфессиялардын өкүлдөрүнүн катышуусунда өттү. Координатор международного отдела студентов Пакистана в Кыргызстане. Мына Орозонун биринчи күнүнөн баштап биз Бишкек шаарында Рамазан чатыры деген кайрымдуулук долбоорду уюштуруп жатабыз күнүнө. Анан бүгүн ушул Рамазан чатырына мүмкүнчүлүк чектелген балдар чакырылган болчу, биздин кыргызстандык жарандар, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям белгилүү адамдар, мына биргеликте канчаган канчалаган биздин ар кандай улуттун өкүлдөрү, башка конфессиялардагы өкүлдөрү келип ушул долбоорду колдоп кетишти. Биз терең ыраазычылык айткыбыз келет, анткени мына биздин бизде эле Кыргызстанда окуп аткан ушул Пакистандын студенттери кайдыгер болбой Кыргызстанга жардам беребиз деп өз салымын кошуп кетишет. Майрамдык маанай тартуулаган Рамазан чатыры долбоорна коомдук ишмерлер, шаардык кеңештин депутаттары дагы катышып, долбоордун иши менен жакындан таанышып, салым кошуу тилеги бар экендигин билдирип өтүштү. Узнать побольше целей данного проекта, чтобы в дальнейшем тоже принимать участие активно и поддерживать данный проект. Что я хочу сказать? В первую очередь огромное спасибо организаторам сегодняшним. Умар, лично вам тоже огромное спасибо. Руководителю в целом бизнес-сферы Пакистана, да? Благодарю за организацию, за то, что вы вместе объединяетесь. Бүгүнкү оза чаразем Кыргызстандын жогорку окуу жайларында билим алып жаткан Пакистан жана Индия өлкөлөрүнүн студенттери жана бизнес коомчулугунун демилгеси менен уюштурулууда. Сегодня вот это мероприятие я организую. 12 улуттун өкүлдөрүн чакырып, ар бир улуттун улуттук тамагы менен ооз ачып жатканыбызга кубанычтамын. Бул иш-чара жаштыктын, достуктун жарчысы десем болот. Умма Ислам журналынын Рамазан чатырын колдоого ар дайым кубанычтамын. Спасибо вам за приглашение. Наши студенты участвуют на каждом мероприятии, которое... Биздин студенттерибиз буга окшогон маданий иш-чараларга кызыгуу менен катышып келет. Ар улуттун маданияты, каада-салты деги эле кызыктуу десем болот. Иш-чара маданият өкүлдөрүнүн катышуусунда майрамдык маанай да уланды. Улуу сөз менен баштайын, улуу сөз болсун тапканым. Учурда Кыргызстандын мамлекеттик медициналык академиясында медицина факультетинде окуйбуз. Меймандос кыргыз элине ыраазычылык билдиребиз. Аман болуңуздар. Бул кайрымдуулук ооз ачар кечесин колдоп келдик. Кыргызстандыктарды Роза айы менен куттуктайм. Умма Ислам журналына ыраазычылык. Рамазан чатыры долбоору кеңейе берсин. Бул апта алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Ушул жана башка кабарлардын топтому менен 3w.checkit.asia.tv.checkit.kg сайтынан жана Facebook, Instagram баракчаларыбыздан, ошондой эле YouTube каналыбыздан таанышып турсаңыздар болот. Алдыда аба ырайы жана валюталар курсуна назар салыңыздар. Ал эми мен сиздер менен коштошом. Саламатта туруңуздар. Орозо айтыңыздар. Маарек болсун.